Имам Муслимдин риваятында, Имам Муслим Бухаридин шакирти, уста шакирт болгон белгилүү бир убакытта, 20 жыл, 30 жыл. А бирок азыркыга чейин карап көрсөң, Муслим, Бухари экөө атайыма чогуу жүрөт. Бухари, анан Муслим, Бухаридин шакирти Муслим. Анан бир убакта имам Бухариге сындоогер адамдардын баардыгы Бухари жаман, жаман деп баштаган. Кээде кээ бир улуу аалымдарды баардыгы жаман, жаман деп атса, чындап жаман деген сөз эмес, анын башына келген сыноо, ага кыжалат болбош керек. 10 миңдеген адамдар лекциясында отурчу имам Бухаринин. Жаман, жаман дегенде эч ким калбай калып, бир эле имам Муслим калган убагында. Эми тарых ошо 10 миң дегенин бири жок, экөөнүн аты мынакей кечке чейин Бухари, Муслим, Бухари, Муслим деп. Андан башка шакирттер качып кеткен баардыгы, устаз жаман экен деп. Бирок имам Муслим устазынын жанында калган. Имам Муслим, кудайдын кудурети, ичи жарылып өлгөн деп айтышат да, канчалык чындыгы бар. Курма жеп, китеп издеп отурган экен бир жерде. Анан кийин хадис издеп атса, бирөө курма көтөрүп келген экен, коюп кой деп тартып сүйрөп, жанагы маркеттерде жанагы бар го, сүйрөп жүргөн коляска, ошого окшогон окшойт чамасы. Анан жеп, тартып жеп, китеп издеп отуруп, хадис издеп отуруп, анан көп жеп алып, ошондон ичи ооруп, анан ошондон өткөн деп айтышат. Илимге кирип кеткенде кээ бир адамдар өздөрүн жоготуп коет. Имам Лакнавиден, андан башка имамдардан, имам Хафиз ибн Аскалани, Хажар Аскаланиден, көптөгөн мухаддистерден ушундай риваяттар көп келет. Анан мен бүгүн өзүм айттым, Асан ажы келди эле, анан азанды уктум, намазга даярданып атырып, китеп окуп отуруп, анан түшсөм, намаз бүтүп калыптыр. Биякта үстүнөн ушака түшкөнгө дейм, эмне деген сөз эми, ушу намаз бүтүп калды. Анан айтып атам, Фетхулле Гүлен же дагы жанагы Шинкити да, ошого окшогон үйлөнбөй калган аалымдар бар эмеспи, ошолорду биз бекер эле гыйбат кыла берет экенбиз. Байкуштар китепке кирип кетип калып, үйлөнгөн колу бошобой эле жүрүп өлүп калышат турбайбы. Мисалы үчүн, мен азыр туйдум ошону кадимкидей, анткени алардын илимге болгон махабаты таптакыр бөлөкчө. Ошо илимге кирип кеткенден кийин дүйнөнү унутуп коет экен. Карындашы келсе, 5 мүнөт убакыт берип, Америкага келсе, учурашканы келсе, 5 мүнөт убакыт учурашып, анан кайра ишине кирип, сабагын окутуп, ошентип отурат дейт. Имам Аби Юсуф баласы өлүп калды. Баласы өлүп калган убакта жаназасын окуп берип, жууп туруп, апарып көмүп келе беречи, мен сабагым бар деп, сабагына калып калды. Имам Аби Юсуф биздин имамыбыз. Эми ушундай бир адамдар кызык булар, таң каласың, бул кандай адамдар булар? Айтат пайгамбарыбыз алейхисалам Абу Зардан: ар бир тасбихага садака, субханаллах деп айткан өзү садака дейт, ар бир такбирге садака, аллаху акбар деген, ар бир тахмид, альхамдулилля дегенге садака, ар бир тахлила, ла илаха иллаллах Мухаммаду расулу дегенге садака, ва амрин бил маруфи садака, жакшылыкка буйрусаң садака, ва нахин анил мункари садака, жакшылыкка буйруган, жамандыктан кайтарган. Биздин салтыбызда бар болчу, кыргыз кызга 40 үйдөн тыюу деген сөз бар. Бул деген аннахи анил мункар, мункардан тыюу деген. Эй, кызым, андай кылба, мындай кылба. Айылда адамдар эй, балам деп айта берчү. Аксакалдар институту бар болчу ал убакта, чынбы? Аны милиция деле, атасы урушпайт, элдер өзү тарбиялап коет. Мынтип жаман көзү менен карап койсо эле бүттү маселе, ал токтой турган деген сөз. Ошол нахиян мункар деген жашообузда азыр жок болуп калды биздики. Азыр бирөөгө бир нерсе десең, ишиң болбосун дейт. Сенин ишиң эмне деп айтат, мисалы үчүн, ишиң болбосун. Илгери иши болчу ошентип, и шарият боюнча иши болуш керек ошондой. Балким, биздин шаарда жашагандын бир пайдасы ошол болушу мүмкүн, качан ичин тырмакчанын ичиндеги. Бирок коңшу болгондо бирин бирин таанып, ошон үчүн балдар айтып, коңшуга айтып коюш керек. Менин балам эгер туура эмес кылганын көрсөң, сен кой деп койгонуң башка деп, мен да сага айтып коем, ошондо акың бар сеники деп үйрөтүп коюш керек, ошентип айтып туруш керек. Ошондо, урматтуу бир туугандарым, орун коом баардыгы бирин бири карап тура тургандай болуш керек. Жаманаттан кайтар садака. Садака. Ошондой эле силердин өзүңөрдүн ар бириңердин авретиңерде садака бар деди. Аврет дегени кандай? Ошол жанагы аялы менен күйөөсү шариаттык иш, жыныстык мамиледе нике менен боло турган болсо, ушунун өзүнө садака бар деп айтты дегенде, таң калып сурашты: я Расулаллах, бирөө келип, аялына келип, өзүнүн шахватын өчүрсө, өзүнүн муктаждыгын канааттандырса, ошого дагы сооп болот бекен, ыя, деп сурашты дейт. Сураганда: араайтум фи харамин акана лахи визрун, эгер ошону апарып арамга койгондо, ошондо зына боло беле деди дегенде, күнөө болобу дегенде, ооба деген жооптун деле кереги жок да, баардыгы күнөө экенин билет. Бул дагы мына ушуну эгерде халалга койгондо, ошого сооп болот деди. Эмнеге халалга койгондо сооп болот деди, урматтуу бир? Анткени харамдыкы такыр бөлөкчө болот. Кыргызча муну бирөөнүн аялы бирөөгө кыз көрүнөт деген сөз бар. Сенин аялың үчтөн төрт төрөп койгон, бирок сага кыз көрүнө бериши мүмкүн. Экинчиден, ошол жанагы зына кылган. Үйлөнгөнгө караганда оңоюраак түшөт. Ага деген калың беришиң керек, үй алышың керек, башка кылышың керек, кызматын кыласың, никелешип жашайсың сен. А бирок зына кылган өтө жеңил, азыраак тыйын менен зына кылып кайра кете бериши мүмкүн. Адамды нафс ошого тартат. Ошондуктан, урматтуу бир тууганым, ошол зынага барганда күнөө көбүрөөк, а бирок ошол зына болгондо дароо барып туруп зынага түшпөстөн соо иш кыла турган болсо. Адамдар көчөдө көңүлү бурулуп, телевизордон, журналдан, гезиттен башка бирөөнү көргөндө, ошо менен кошулгусу келип, баргысы келип, көңүлү айланып калганда, пайгамбарыбыз үйрөткөн, барып аялына кошулсун дейт. Дароо пикир кетет дейт. Дароо барып өзүнүн аялына кошулсун, ошондо пикир кетет дейт. Ошондуктан арам ишке койгондо күнөө болгондой эле, адал ишке койгондо сооп болот. Кээ бир аалымдар айтат, жөн эле барып кошула берсең эмес дейт, балким дейт, арамга түшүп калганда сактана турган ниет кыла турган болсоң, ошол аялы дагы арамдан сактап кала турган болсо, ошондой дейт. Эркек аялдын ортосундагы уруш ушул маселеден эле келип чыгат. Бирок аялдар, айрыкча кыргыз аялдар, Азия аялдар муну айтпайт. Баардыгы эле тамак жок, башка жок, бирнеке дей берет. Жок, ошол маселе келип такалат. Ал эмес, кээ бир риваяттарда айтылат, аялдар ошол өзүнүн аврети менен жакшы көрөт деген дагы риваяттар келет анча мынча. Демек, ошол маселеге маани бериш керек. Имам Муслим риваят кылат.